Урматтуу президентибиз Садыр Жапаров, урматтуу УКМК башчысы Камчыбек Ташиев, бүгүн 2022-жыл 23-январь. Мына этте азыр балдар турган жерде биздин мал хал өтпөсүн деп мына плотинага, жакшы билесиздер, Камчыбек Ташиев, сиз дагы канча жолу келип жүргөнсүз, көңүл бурган болсоңуз керек, тосмо бар эле, ошону тажиктер алып таштап, мына ушу жолду мына марш дебей берип, мына жака чейин эме кылып таштаптыр, жол кылыпчы. Бетке эч ким түшпөйт, коркот түшкөнгө дагы. Мына дөңгө чыгып, бүт бизди аңкалап, акмалап отурат да. Ошого азыр биз мынауну балдар, патриот балдарыбыз келип, кайрадан тосмону коюп атабыз. Мынабу плотина СССР маалыда биздин Кыргызстандан келишим менен эмеге аз гана эле жерди, мына плотинаны эле берген. Бир эле кароол, бир эле мурап турган мурдачы, башка эч ким турган эмес. Азыр бүгүнкү күндө чоң база кылып алды, подземный окоп. Мына о тажик немеле солдаттары жүгүрүп атат, азыр келет, мына көрөсүздөр. Подземный окоп, бир 40-50 солдат бу полный, мынакей, вооруженный болуп туруп алды. А биздин жолубуз анклавда калды азыр ортодо. Мына Сай айылдачы, билесиздер, катта контрабанда жолу анклавда калды. Ушуну мына базасына алып кетсин тажиктерчи. Мына ОДКБ менен сүйлөштү, келишим барбы, сүйлөшөсүздөр. Бизге тынчтык керек. Мына ишете туруп бизди аткылап жатат, бирок эч кандай бизди Эски Оочу айылыны бир дагы эмелер эске албайт. Ошо согуш маалында баардыгынын үйүгө тийиптир, баягы гранатомет менен атканы дагы, автомат менен атканы дагы. Мына бул жаңы айыл, мына ушул үйлөргө тийип, бирок айта албайт экен, коркот экен. Бизге мына үстүбүздөн жакында мына аралыгыбыз келип, бизди эске албагандыктан, урматтуу Садыр Жапаров, урматтуу Камчыбек Ташиев, бизди мына ушул тажиктер алып кетсин мына плотинадан солдаттарын базасынычы. Бир кароол менен эле бир эмеси турсун. Нейтральный жерде эмне үчүн мындай кылат? Биздин жерлерди эктирбейт бир дагы, бирок биздин жерге, 14 гектар жерге мына бүт эгин тегинди кылып атат буларчы. Биздин жерге эмне үчүн мындай кайдыгерликтен ушул эме болду? Мына биздин балдар тосуп атат азыр. Мынакей биздин мына Бешкент айыл өкмөтүнүн Эски Оочу айылы чектеш. Мына плотина, баягы тажиктер суу дамбасы алып өтө турган жер. Биз бергенбиз бул жерди, ушу ыңгайлуу болсун деп. Бул үчүн Пролетарск, Оочу калача бүт баардыгы өлүп, өнүп өсүп атат. Мына ал немеси биздин суу мененчи, 90% суу менен. Ого канааттанбастан, азыр биздин жолубузду анклавка коюп, мына азыр байрактарын илип, база кылып алды. Мурда бул жерде бир эле мурап, бир эле кароолчусу эле турган. Азыр бу жерде, билбейм, бир 50-60 солдат, полный подземный окоп. Ушул жерден бизди дагы аткылап атат. Кечээ Максат айылда болгон согушта бул жерде дагы аткан. Кимдердин үйүгө тийди? Сенин үйүңө тийди дейсиң, а бирок бир дагы эч ким бизди эмеге албай турат. Биз эң стратегический эме. Дарбазаңа тийген, дагы каетке тийди? Азыр дагы турабы? Ана бизди эмне үчүн эске албайт? Азыр дагы ким, кайсы бала эди, сенин үйүңө тийди? Сенин үйүңө тийгенби? Турабы алы дагы дарбазада? Мынакей, мунукуну дагы мына бул плотинанан атат туппа туура. Мына жакта айыл азыр жаңы розгар, баардыгы жаңы новостройка айылдар чек арадагычы. А бизди болсо Максат айылын эле коргойт дагы, бизди эч ким эске албай атат. Эски Оочу Сай айылынычы бир дагы бир же жардам бербейт, же гумпомощь жок, же пособие жок. Бул баардыгы жаш үй бүлөлүүлөр, төрттөн бештен балдары бар, окуйт. Маршрутка акча беребиз 400 сомдон ай сайынчы. Иш жок, мына баардыгы бир кыларга иш жок. Азыр манетте биздечи баардыгы үйдө отурат. Бирден машинасы бар деп, машина азыр ар кимде эле бар. Эмне үчүн дегенде, кечегидей согуш болгондо, бизде согуш болгондо, ошо машинабыз менен качып жатабыз азыр бизчи. Бизди эвакуация ким кылат? Эч ким кылбайт. Азыр пособие дагы бербейт. Бирден машинаңар бар экен, 2006-жылдан. Жогору жакка бербейбиз дешипчи. Бизге урматтуу президент Садыр Жапаров, урматтуу УКМК башчысы Камчыбек Ташиев, ушу биздин маселебизди дагы өтө тез көңүл буруп карасаңыз. Бүгүнкү күндө мына жерде мына турган жол, азыр биздин жол мына ушул. Дагы тажиктерден коргонуп, тосуп алган элек немени, мал өтпөсүн депчи, мына плотинанан. Бирок алып таштап тажиктер мына дөңгө чыгып, бизди акмалап карап отурушат күндөчү, күндө мына ушул акмалап бизди карап отурушат. Ал эми биздин солдаттар болсо акча тергели подъемдо турат, билесиздер жакшы. Анан келип, нары жака барып турбаган, азыр жашынышып, только контрабандадан акча алгалы турат. Буларчы элди коргойбу же булар ГАИби, пограндар? Азыр мынабул тосмолорду келип биздин патриот балдарыбыз тосмокчу. Азыр мына ушул азыр тосмокчу балдар өзүбүздүн жерди, границабыздычы, мурдагыдай кылып, мал халибиз өтүп кетпесин деп. Бирок реакция болору анык бу жерде. Ошого тез арада чара көрүңүздөр. Бүгүн, азыр биз ишти баштайбыз, мына ушу тосконду. Мына тажиктер менен сүйлөшүп атат, билбейм эмне деп атат. Өзүбүздүн жерге өзүбүз эге чыга албай калдык. Короодо туруп бизди коркутуп атат азыр тажиктер. Мына плотинадачы илгери бир кароол менен бир мурап турган жерде азыр ызгып, мына дагы мына толтура оружиясы менен келип турат. Биздин пограндар оружиясы жок эле турат. Булар мынантип кезенип, автоматы менен келип турат. Мына жөнөкөй адамдар. Урматтуу Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, элиңизди коркулбаңыздар. Мындай бизде дагы эле жан бар, ыстык жан. Мына балдарыбыздын келечеги үчүн мына ушу границаны коргоп турабыз. Бизге дагы жашоо керек, тынч жашоо керек, тынч уктасын балдарыбыз. Куралсыздарга куралчан келип жооп берип атат азыр тажиктер. Биздин 90% суубузду ичип, туз баштуубузга түкүрүп атат.